Ырчы Неля Нуркулованын апасы казы болду. Ырчы Неля Нуркулованын апасы казы болду. Бул тууралуу ырчынын жолдошу Урмат Усеновдун соц тармактагы баракчасына жазган маалыматына шилтеме берип, Барометр билдирет. Буга чейин Неля Нуркулова апасы коронавирус менен ооруп, Оорабалда ооруканада жатканын айткан. Менден апамдын ден соолугу, абалы кандай болуп калды деп тынчсызданып, жакшы тилектерди жазып сураганыңыздарды окуп, аябай ыраазы болдум. Рахмат. Бирок апамдын абалы азыр өтө оор. Аланын ырайымы, мерими менен буйруса баардыгы жакшы болот деген үмүтүм бар. Силерден болгон суранычым алакан жайып апама дуа кылып коюшуңуздарды өтүнөм. Эч ким оорубасын деп жазган ырчы айым. Маалымат булагы Арыба KG. Жамбыл Камчиев. Доллар юрунда. Жерлерге банк ачабыз. Президенттикке талапкерлигин койгон жарандарыбыздын саны күн санап өсүүдө. Кадимки кодол Жамбыл Камчиевда миллион сом акча таап, 30 000 кол топтосо эле Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкерлигин коет экен. Жамбыл аке, талапкерлигиңизди койдуңуз дейли. Эл оозунда элек жок эмеспи? Ушул Жамбыл эмнени кыйраты ийет экен дегендер да жок эмес. Кепти ушундан баштайлы. Эгер мен бийликке келип калсам, эң ириде 1993 жылкы Конституцияны кайтарып алып келем. Ошондо 1994-95 жылдан берки бүт эл аралык келишимдер жокко чыгат. Кумтөрдү 100% Кыргызстанга иштетем. Кумтөрдө кыйратканда эле алтын калбаганын айтып атышат го. 1 кило алтын болсо да күрөшөбүз. Коррупцияны эмне кыласыз? Мамлекеттик кызматта иштегендин бардыгы мектеп босогосунан премьер-министрге чейин конкурстун негизинде жумушка алынат. Биздин мамлекеттик түзүлүш президенттик башкарууга өтө үже. Президенттик башкаруу деп айта албайм, сунуш киргизет элем. 1993 жылкы баш мыйзам боюнча 105 депутат бир мандаттуу мажоритардык система боюнча келет. Ошолор баш мыйзамды өзгөртүүнү кааласа жаңысын алып чыгышат да. Партиялар тизими менен келгендер Конституцияны өзгөрткөнгө эч кандай акысы жок, укугу да жок. Кытайдын карызын кантебиз? 1994 жылы 21 ноябрда Конституционный совершение болгон, АКФ өткөргөн, аны колдогон 157 адамдын кыймылдууда, кыймылсызда мүлкүн конфискация кылып, мамлекетке өткөрүп, мамлекет аларды сатып, Кытайдын карызына төлөйт. Кең байлыктын баары мамлекеттики болот, эч качан жеке менчикке өтпөйт. Доллардын баасы көтөрүлүп кетти. Муну эмне кылабыз? Доллар юрунда. Жерлерге банк ачабыз. 1 триллион сом акча чыгарып туруп, ар бир айыл өкмөткө банк болот. Жеке менчик банктар жок болот. 5% акчаларды таркатат. Доллардын курсун кармап туруш үчүн ар бир адамга 12 квадрат метр жана соттук участоктон ашырбай, андан ашканына салык салынат. Ошон менен сомдун курсу бир орунда былк этпей турат. Жанагы Глобус, Народный, Фрузе дүкөндөр эмне болот? 250 квадрат метрден ашкандарына салык салынат. Маалымат булагы Аргумент KG. Ак телек Гүлжигит кызы. Ош Бишкек жолунда көз жашымды тыя албай келаттым. 2015 жыл. Ош Келечек базары. Ашканада чай ичип отурдум. Жумуштан жаңы эле кеткен учур. Оюмда 10 сана. Бишкекке кетебиз деген үн үркүтө салды. Терезенин ары жагында такси айдоочу ачкычын бармагына улам айлантып, жүргүнчү топтоп жатыптыр. Бир саамга ойлоно калдым. Жүрөгүм Бишкекке кетти дедим. Аке, канчадан алып кетесиз? 1001. Дары кетебиз деди айдоочу. Аке, 1000 сом акчам бар, 700 берем. Калганына чайпай ичип кетейин. Жок, 800 бер жок дегенде. Мейли, мен жарым саатта келем. Кыздар менен жашаган Баатирге келип, кийимдеримди жыйнап жолго чыгып кеттим. Бишкекте үйүнө бара турчу да киши жок. Түзүгүрөк таанышым да жок. Институцияга ишенип баса бергем. Тоолорду аралап келаттым. Эмнеге ыйлап жатканымды өзүм да түшүнбөдүм. Бийик чокулардан көзүмдү албай, көз жашымды тыя албай жүрүп келаттым. Бишкек мени кабыл алабы? Ушей элекмен. Ошто топтогон тажрыйбам жетеби? Эч нерсени түшүнбөй калсамчы? Бишкекте күчтүү, тажрыйбалуу мыкты журналисттер иштейт да деген ойлор, суроолор эзип келатты. Түнү жетип келдик. Жаңы автовокзал айбаттай көрүнүптүр ошондо мага. Таңга чейин вокзалдын коросунда отургучта баштыгымды жаздан уктадым. Күн жарганда ошол жердеги дүкөнчүдөн 15 сомго токойт сатып алып жеп алып, сураштырып Ош базарга келдим. Жарыя пунктунан жумушта базардын айланасындагы ашканалардын биринде идиш жууп жүрдүм. Бишкектеги телеканалдарга
резюмемди бердим, бирок бери да албай койдум. Кийин улантам. Маалымат булак аргументке ээ.